Урматтуу мекендештер, 3 гектар жер аянты шашылыш түрдө сатылат. Мына ушул мен турган беде эгилген жер, айдоо жер, айыл чарба багытында. Чоң трассанын боюнда Бишкек шаарына карайт. Билесиздер, Бишкекти түндүк батыштан айланып өткөн объездная трасса бар. Ошол трасса менен бул жактан аэропортко кеткен чоң трасса экөөнүн кесилиши мост бар. Посткайы. Дал ошол жерде жайгашкан, дареги өтө сонун жерде. Бул жер ээси айтты, Бишкекке шаарга өттү деди бул жерде. Документтери бар экен, так экен, суу жогорудан келет деди, трассанын боюнда өтө сонун жер. Баасын айтып коеюн, бул жерди 165 000 долларга шашылыш түрдө сатууга коюп жатат. Чынын айтканда андан кымбатыраак 200 000 доллардын тегерегинде айтты эле. Биз эми өзүбүздүн кеңешибизди дагы айттык. Анткени ушул тармакта жүргөн үчүн бааны болжолдуу түрдө билебиз да. Сүйлөшүп отуруп анан 165 000 доллар кеми бар деди. Примерно эми 5-10 000 доллар түшүп берсе, ушу 150 000 доллардын тегерегинде бериши мүмкүн да. Өзү дити 160 экен, ачык айтайын. Ошондо мунун баасы 165 000 долларга сатууга коюлду. Азыр мен түшүп чек араларын көрсөтүп берем. Чоң трасса тугандар, бул жагы Дордой жактан келет, объездная трасса. Степнойдон өткөндөн кийин бир аз жүрүп келгенде бул жагы мына жерден мост келет. Билесиздер, чоң көпүрө. Оң жака бурулганда эле посткайы бар, аэропортко кетсе болот. Ал жакачы түз кеткенде совхоз Фрунзе, андан кийин Сокулук жака кетет, бул жерде болсо мына портер чыкты, көрдүңүздөр. Тиги фучик менен келип, объезднойго бул жака бери бурулуп чыгат да. Тиги ал аэропортко кеткен чоң трасса, аэропорттон шаарга кеткен чоң трасса да, фучик. Бул жагынан дагы жакын, бул жагынан да жакын. Бул жагынан биринчи линияда. Анан чыгыш чегарасын сиздерге көрсөтүп коеюн. Тиги унааларга жетпей, мына айдоо жери турат, көрүп турасыздар, саргайып. Ошол айдоо жер ал кошунаныкы, 70 сотук экен аныкы. Ал сатабы сатпай билбейсиз. Ошондон бер жагы, ошол жагы күнчыгыш жагы. Примерно узундугу ошол жагы. Тиги камыштарга чейин бир 100 метрдин тегерегинде экен да. Ал эми көчө жагы ошол бурчтан мынандайга узундугу картадан Google менен мындай метрлеп өлчөп көрдүк. 200 метр чыкты. 204-205 метрдин тегерегинде чыкты. Эми 200 метр деп кое берели. Анан күн батыш жагы туурасынын узундугу тугандар, узун жагы. Бул жагы 175 метр чыкты да. Билем, картадан эле эсептеп көрдүк да. Документальный эми баягы ээси менен жолукканда документтерин ачып көрөсүздөр да. Бул эми жашыл китеп экен, айыл чарба багытында да. Эгер кандайдыр бир өндүрүш проектиси болсо, өкмөт, мыйзам, же болбосо ушу тиешелүү органдар, мекеме ишканалар уруксат берсе, балким бул жер баягы трансформациядан өтүп калса, бул жерге бир өндүрүш, склад, да бир нерсе курса дагы болушу мүмкүн, эгер мыйзам жол берсе. Ал жагын эми расчет алып көрөсүздөр да. Келиңиздерчи, ылдыйга түшүп, ушул жерди сиздерге көрсөтүп коеюн, жакшылап. Мына жерде лоток бар экен. Ошол лотоктон дагы суу өтөт экен. Жогорудан келип мындайга айланып, анан ылдый жагы ушу ак жол айылы раздольныйга өтүп кетет экен да. Ушул жер беде эгилген экен эми. Жылда бул жерден беде алса керек менимче. Күн батыш жагы тиги саргайып турган сары камыштар турат го. Ошол жерден түз жогору кетет да. Тиги жерден. Жогору барып анан ортого чейин барат. Ортого чейин. Бул жактар тиги камышка чейин. Ошол камыштардан анан бул жагы айдоо жерге чейин барып такалат да. Бирок чындыгында жакшы жер экен. Өтө сонун экен. Бул жерде баягы өкмөт уруксат берсе, бул жерге жанагы фуралар токтой турган база кылса болсо керек менимче. Эгер өндүрүшкө убакыт уруксат берсе, өндүрүшкө иштетсе болушу мүмкүн. Бирок негизинен айыл чарба багытындагы жер. Мыйзамга карап ишти кыла бересиздер да. Бирок сонун жер экен. Мага локация өтө жакты да. Локация өтө жакты. Аэропорт жака кеткенге, Сокулук жака кеткенге, шаар жака кеткенге, бул жагы Дордой жака кеткенге өтө сонун экен. Объездной жаңыланат да жакындаты, кеңейет дебедиби? 6 полоса, 7 полоса болот депчи. Демек,
объездной жаңыланса, кеңейсе, анда вообще бул жер гүл болот да туугандар. Ушул жагын бир жакшылап эске аласыздар дагы аракетиңиздерди кыла бересиздер. Биз кандай болсо ошондой, болгонун болгондой сиздерге тартып көрсөттүк. Ээси менен азыр келип жолуктук. Алар видеого түшпөй эле алыста эле турушат. Телефон номерларын биз экранга жазып койдук. Ошол номерга чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Бу документи барбы десем, бар деди. Жашыл китеп деди. Так экен, эми үйүндө болуш керек. Номеруна чалсаңыздар, WhatsAppка тартып жөнөт десеңиздер, же жолуксаңыздар, баягы документтерин да бир катар көрүп, узун туураларын карап, расчет алсаңыздар болот да эми. Ушул маалыматты сиздерге жеткирип коелу дедик. Жери барбы, үйү барбы, батири барбы, коммерциялык имараты барбы, өндүрүшү барбы? Тарта беребиз, туугандар. Элдин керегине жарасак, маалымат тартуулап турсак, позитив жеткирип турсак, туугандар, турмуш тиричиликке керектүү болгон маалыматтарды сиздерге айтып турсак, жакшы эмеспи? Эми милдет, кызмат ушул Алла таалам ушул ишти биздин пешенебизге жазып койгон экен да. Экранда жазылып турат го, ошол номерга чалыңыздар, байланышыңыздар. 3 гектар жер $165,000 шашылыш сатууга коюлду. Бишкекке өттү дешти туугандар. Анан документини которду, которбоду билбейм. Мурда бул жер же бул жагы Аламүдүнгө караса керек эле, же Сокулукка караса керек эле. Менимче могу раздольный Ак жол айылы Сокулукка карайт да, бул жер Сокулукка караса керек эле мурдачы. Азыр Бишкек шаарынын карамагына өттү деди. Ээсинин сөзү, бирок документалды көргөн жокмун, чынын айтайын. Сүйлөшүп көрөсүздөр эми. Ушул жер гүлдөсүн, өссүн туугандар, эмнеси болсо дагы. Айыл чарба багытында иштете турган болсоңуздар, түшүмүңүздөр мол болсун. Башка багытта мыйзам жол берип иштетип калсаңыздар, анда бул жер кирешелүү болсун. Мындайча айтканда ак жол той болсун, Бул жер эми балалуу болсун да. Көрүшкөнчө, ассаламу алейкум.